Илим жана зикир. Зикир 29. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Фатиха сүрөсүнүн аягында кимиңер „Амин, кабыл кыл“ десе, ошол мезгилде асманда да периштелер „Амин“ дешет. Кимдин амини периштелердин аминине туш келсе, мурдагы күнөөлөрү кечирилет». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Фатиха сүрөсүнүн аягында кимиңер „Амин, кабыл кыл“ десе, ошол мезгилде асманда да периштелер „Амин“ дешет. Кимдин амини периштелердин аминине туш келсе, мурдагы күнөөлөрү кечирилет». Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Фатиха сүрөсүнүн аягында кимиңер „Амин, кабыл кыл“ десе, ошол мезгилде асманда да периштелер „Амин“ дешет. Кимдин амини периштелердин аминине туш келсе, мурдагы күнөөлөрү кечирилет». Бухари.